Урматтуу кыргызстандыктар, сиздерди 8-нчи июнь саат 10:00 Сары Өзөн Чүйдүн Байтек айылына караштуу Арчалы жайлоосуна жаштарды кыргыздын улуттук баалуулуктары салт-санасы менен тааныштырууга багытталган көчмөндөр этнолагеринин ачылышына чакырабыз. Кыргыздын таасын таланттары Алы Туткучев, Төлөбек Мусабек, Канышай Сүйүмбай, Кейджел Мурат, Эдил Маматов, Нурмат Садыров, Омар жана башкалар салтанатты көргүнө чыгарат. Эң кызыгы 30 мүнөттүк салбурун шоусу. Алып баруучулар Алымбек Адылбеков жана Элнура Шакирова. Байланыш телефону 0709-8676-84 0556-44-92-90 0222-00-01-27